Кыргызстанда коронавирус илдетине каршы эмдөө 29 марттан тарта башталды. Эмдөөгө кытайлык Синофарм компаниясы чыгарган вакцина колдонулат. Аталган вакцина өлкө аймагына 19 мартта 150 000 доза өлчөмүндө келип, 75 000 адамга жетер айтылган. Эмдөөдөн алгач Бишкек Ош шаарларында жана Чүй облусунда, кызыл зонада, бейтапканада тез жардамда иштеген медицина кызматкерлери, мугалимдер жана күч органдарынын өкүлдөрү өтөт. Эмдөө ыктыярдуу негизде атайын ачылган пункттарда жүргүзүлөт. Андан сырткары, Орусиядан Спутник В вакцинасынын 500 000 дозасы келери күтүлүүдө. Бул тууралуу брифингте саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Алымкадыр Бейшиналиев айтты. Мен Россиянын саламаттык сактоо министри менен жолукканда, кийин биздин президентибиз Садыр Нургожоевич Жапаров Владимир Владимирович Путин менен жолукканда 500 000 спутник вид дозасын алып атабыз. Алар бул май июнга чейин келе турган болду. Бүгүн 29 мартта саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Алымкадыр Бейшиналиев жана анын орун басарлары, андан сырткары дарыгерлер биринчилерден болуп коронавируска каршы эмдөөдөн өтүштү. Мурун деле вакцинаны алып жүргөнбүз, жана грипп бол, бутпарын тең элечи. Эми бул мен деле ойлойм, бул ушундай эле грипп болдун эле только мутированный эме да, ковид. Ушунун эмесинде эчтеке деле коркунуч жок, бүт баарын тең сайттан деле баарын тең эле окуп чыкканбыз. Анан мунун жакшы эмеси пробациясынын баарын тең бул китайский вакцинаныкы Россиядан өткөндө, себеби дегенде баягы Кытай мамлекетинде ковидди басып токтоп калганда анан бүт эмесинин баарын тең стадиясынын баарын тең апробациясынын баарын тең Российский Федерациядан өткөн да. Ушун үчүн коркунучтун эчтекеси жок. Баягы Кытай, Российский деп бөлбөш керек да. Бул эл үчүн баягы эмдөөнүн баарын тең кылып, баягы элибиз каза болбой, оору күчөбөсүн үчүн эле ушунун баарын тең кылышыбыз керек да, ар бир жаран. Анан кийин мен дагы айтып кетер элем, баягы жеке эле вакцинаны эле алып албай, масочный режим, баягы бет капты кийип көп жерлерге барганда ушул дагы аябай көп кишилерди эме берет да, жардамдычы. Бул маселеден улам, сиз коронавируска каршы вакцина аласызбы? Эгерде алсаңыз, кайсы вакцинаны алмаксыз деген суроонун алкагында шаар тургундарыбыздын пикирин угуп көрдүк. Биз эми карыган кезде болуп атка жаштар силер аласыңар болот. Эмнеге албайт элеңиз? Мен постоянно маска кийем, чеснок, имбирь ичип сактаныш керек да, эки жака чыкпай. Билбейм, если обязательно болсо алыш керек болот, а так билбейм. Эгерде алып калсаңыз, кайсын алат элеңиз? Кытайдыкы бар, Россияныкы бар, анан сырткары AstraZeneca дагы бар да, кайсын алат элеңиз? Россияныкы жакшы деп атышат го, кытайдыкына караганда. Мен уханыма караганда ошондой деп атышат. Анан насколько туура экенин билбейм анан. Анан медиктер өздөрү эметип туруп керектүүсүн салат да, жөн эле сала бербейт да. Анан медиктер бар да. Биз карапайым эл каяктан билебиз аны, кайсынысы туура экенин, кайсынысы туура эмес экенин. Аны бир айта албайм мен аны. Нет. Ну не знаю, мне говорят же, она каждый организм по-своему принимает, поэтому боюсь. Нет, наверное. Мен алам деген эле оюм бар, бирок что-то элдер айтып атышат го, болбойт деп. Билбейм, бирок алат эле болушубуз керек эми. Деги эле вакцина боюнча маалыматыңыз барбы? Эгерде вакцина алып калсаңыз, баягы кайсылын алат элеңиз? Азыркы учурда баягы Кытайдын Синофармы келип атат, май айында Россияныкы келет, Спутник жанан. Андан сырткары баягы AstraZeneca дагы келиши мүмкүн да. Кайсынысына баягы мындай ишеничиңиз кичине жогорураак? Россияныкына, конечно. Россияныкын алсакпы деген оюбуз бар. Кытайдыкын не знаю, что-то ойлонгон жокмун. Кытайдыкын албайм го, скорее всего. Деги эле вакцина тууралуу маалыматтарыңыз барбы? Обязательно алам, да.
Азыркы учурда Кытайдан келген Синофарм бар, Россиядагы жакында беребиз деп атат Спутник ВНЧ. Кайсын сыналат элеңиз? Спутник, российский спутник. Кытайдыкы? Жок. Только российский. Албайт эле. Албайсыз, э? Албайм, обычный эле. Бул иммунитет пайда болот экен да. Өткөндө оорудук го былтыр. Адам баласы эмесе кырылып жок болуп кетпейби? Буга окшогон оорулардын айынан. Бул просто эле политика. Ай жок, албайт болчум. Неге? Билбейм. Эми туура болсо алам, бирок Кытайдыкын ойлонуп көрүш керек, ама Россияныкы болсо можно. Эми өзүнүн ден соолугу үчүн ар ким адам өзү күйүш керек да. Практикадан өткөн болсо, кандай ул сыноодон өткөнбү, кандай эмеси болсо аны алабыз да. Биринчи өзү медперсоналдар алыш керек да, ошолорго карап туруп анан кийин карапайым эле алат да. Сыноодон өткөндө ошого жооп берсе, кепилдик берсе мамлекет. Элдин тагдыры мамлекеттин колунда да. Честно, я даже не думала об этом. Негизи вакциналар боюнча маалыматыңыз барбы? Ну, вакцина есть, но информации много всякой разной. В основном в интернете же берем сейчас. Ну, знаете, 50 на 50 тут. Много за и много против. Алам. Алам, алам. Учурда Россияныкы бар, Спутник В, Кытайдыкы бар, Синофарм, анан сырткары баягы AstraZeneca да бар да. Кайсын сыналат элеңиз? Россияныкын алам го. Спутник В. Жок. Жок. Баягы AstraZeneca дегенден кичине проблема чыкты го. Ошону билем да, ошого айтып атам. Бул суроо боюнча жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешевдин дагы оюн угуп көрдүк. Мага эч ким айткан жок ошол боюнча. Мен билем бүгүндөн баштап вакцинация башталды, бирок менимче азыр дарыгерлерди, пожарында иштеген кызматкерлерди, почтада иштеген, соц тармакта иштеген соц работниктерди, мугалимдерди, аларды биринчи вакцинация кылыш керекпиз. Бирок аларга үлгү көрсөтүш үчүн аны президент, премьер-министр, министрлер дагы ошону өтүш керек. Мисалы, азыр биз депутаттар ошону вакцинация кылсак, элде дагы башка пайда ой болушу мүмкүн да. Булар өзүндө эле ойлой эле жүрүшөт деп. Ошондуктан мен мисалы ушундай маселе турса, мен андан көрө лучше врачка берип салайм да өзүмдүн орунду. Азыркы учурдагы вакциналар боюнча Спутник В, Синофарм же болбосо AstraZeneca боюнча, булар боюнча сиздин ойлоруңуз кандай? Эгер алып калсаңыз, булардын кайсынын алат элеңиз? Чындыгында любой алат элем, себеби реклама анча реклама өтө көп. Азыр мына керек болсо дүйнөдө геосаясат болуп атат. Бири бири менен күрөшүп, бири бирин вакцинанын жамандап, өзүлөрү мактап, ушундай болуп атпайбы саясат? Тилекке каршы бул өтө чоң саясат болуп калды. Ошондуктан менимче Спутник болсо Спутник, Кытайдын болсо Кытайдын менен колдонсо болот. Себеби мындай да, эми Кытайда бул чыккан да коронавирус. Алар өзүлөрү жакшы эле билет го. Кандай бул менен күрөш керек. Алар биринчи ошону вакцинация кылып башташкан. Ошондуктан менимче аларга дагы ишенсе болот да.